Саламатсыздарбы? Урматтуу кентчилер, кентте иштеп аткан партнерлор. Мен сиздерге бүгүн азыр кентте продажага 7 евро койдум эле. Ошол 3 күндө түштү да. 3 күндө неме Еврокешке түштү. Ада 7 болуп эле түштү. Анан 5 бул рефералдардан чыккан акча болчу. Ошондо жалпысынан 12 Еврокеш болду. Аны биз мына жерде финансы деп турат го. Ошол финансыны басып, ушул жерден историяны көрө алабыз. Мынакей история көк жазуун басканда, мынакей 18 май күнү 0.30 анан 2 анан 1 жалпысынан 3 евро кентти сатыкка койгонмун. На биржу деп турат. Бүгүн 21 май Еврокешке ушул түштү. Эми мен буну вывод кылайын. Вывод кылыш үчүн мына менюдан эле кайра эле вывод деген басабыз. Выводду басып туруп мына жерге платежный паролюбүздү теребиз. Андан соң биз мына жерге кайсыл жакка чыгарабыз ошону басабыз. Perfect Money Кивиге чыгарайын дедим эле. Киви тилекке каршы жок экен. Мен Payer рубль тандап Payer рубльга чыгарайын. Биз бул жерге 12.06 деп жазабыз. 12.06 баланста. Баланс деп турат мына жерде. 12.06-ны басканда всего 877 рубль түшөт экен. К получению 850 рубль түшөт экен. 26 рубль немеге алат экен, услугасын алат экен да. Ошондо мына жерге Payer номерибизди жазабыз. Мынакей Payer номеримди жазып, эми создать заявку на вывод деген басабыз жашылды. Мынакей заявка на вывод создана, история вывода деген жерден көрсөк болот. Мынакей Payerге 850 оплачено на выплату дейт. Payerди көрөлүчү. Обновить кылайын. Түшө эле экен, кичине күтүп турабыз. Мен 14,5 Еврокешке кент алганмын. Уже 7 Еврокеш саттым. Ошондо мага азыр дагы 9 Еврокеш прибыль түштү да. Ошондо азыр балансымда 16 Еврокеш болуп атат. Демек, мен 15 евро салганмын. Ошондо 7 еврого 16-ны кошкондо 23. Жалпысынан 23 еврого айланыптыр да менин акчамчы. Жакшы.